1 sentyabrdan экстренный торможениядан кол сынып калды, машинада ручканы кармап алып туруп, баягы ручкага колун салып алды. Тормоз бергенде салмагы менен колун сындырып алды. Угунтук алып, анын жумуштарын жоготкула. Мен колумду сындырып атса, силер деген эч реакция бербей, кайрылышып жумушка киргизип иштетип атасыңар. Мен ушундай басым жасап биздин автогараждын жоңдоруна. Мен айттым, мен заявление жасадым. Мен үчүн мен күнөм жок болсо, ДТП эчтеке болбосун. Мен анан алар приказ менен мени чыгардым. 37 статья менен. 3-чү пункт ушундай болгон. Несоблюдение дистанции деп коюлду. А мен сотко бердим. 22 ноябрда приказ чыкты, 26-сында ушундай сотко бердим. Сот бүгүн болмок, бирок отложить этип коюшуп келе.